Өлкөдөгү жумуш жакшы эмес, элдин ишени үчүн казалган бийлик байкала элек. Айрыкча өкмөттөгү чабал министрлер экономика багытын артка тартууда. Коңшулар менен чек ара маселелери солгундап, ишкерлердин чыгашасы күч алып жатканына карабай, Мухаммед Калый Абылгазаев баштаган министрлердин бирөөсү да Казакстан тарапка барып сүйлөшүүсүн жүргүзө алган жок. Кырдаалдан бат чыгууга жараган жарытлуу кадрлар көзгө көрүнбөйт. Бир сутка бир фурнат турса, канча чыгым болот? Бир сутка. А бул жерде 15 сутка жарым ай өтө көп да. А мындай маселени бир аптанын ичинде чечип, ошол автомашиналар жолго чыгарып койсо болмок. Ага кызыккан өз адам жок болуп атат. Мен ушинтип ойлойм. Өкмөт жетекчилеринин иш алып барбагандыгынан биздин күчүбүздүн жок экендиги байкалып турат да. Экономикалык бурулуштарда байкалган жок. Жаңыча иш алып баруу методун бул бийлик эптей албады. Өкмөт башчылардын келген кеткени гана болбосо эч кандай айырмачылык деле көрүнгөн жок. Ушул тапта өлкөдө айлык маянылар аз, иш орундар жетишсиз, күн санап сыртка агылган миграциянын саны кыскаруунун ордуна күч алып баратат. Тиешелүү министрликтердин чабалдыгы ошол. Барып убагында элдин көйгөйүнү чечкенге чамасы жетпейт. Билим деңгээли жетпейт негизгиси. Саватсыз көчөдөн эле акчасы көптүн балдары, байдын балдары келип туруп калып атат да. Ошон үчүн алар эч кандай аларда изденүү болбойт. Жээнбеков иш менен көрсөтүш керек. İş bolsa, bir yerden mamda bir prarif bolsa, mana oşondo gana jeñet degende söz da. Oşol bolup atat. Keçe azattıktan ıngaysız turolor berüsünde murdagı prezident Roza Otunbayeva da mayık kurup, azırkı başkaruuçulardan iş kıla albay oturgandıgın açıktadı. Bu tosular menen gana alektenген бийлик, элдин жашоосун жакшыртуу жагын унутуп калгандыгын эске салды. Президент деген программа менен келет, туурабы да? Программаны биринчи күндөн баштап ишке ашырат. Эми мына 1,5 жыл өттү, биз болсо эң негизги маанилүү иштер менен иштер боюнча биз жылышты көрбөй атабыз. Эми президент болуп тура, бизде исполнительный орган бар, бул өкмөт. Өкмөттүн ишин биз көрбөй атабыз. Кайсы жерден бизде жылыш болуп атат? Кайсы канаки биздики, биздин экономиканын өсүүсү канаки, канаки жумушчу орундар? Бизде сурай турган киши жок. Жогорку чиновниктер артта калып, аймактагы жетекчилердин да чамасы жакшы эмес. Санарып тештирүү ишин колго алганы менен аким, губернаторлордун көпчүлүгү бул тармакты түшүнбөгөн инсандар. Цифровизация жана региондор жылы деп. Региондор боюнча баягы чоң жыйын өткөрүштү. А цифровизация чет тили калды да. Цифровизацияга дегенге мындай баягы өтпөйт да, же тиши же тили өтпөйт. Биздин губернаторлор, акимдер билеби ошо цифровизация деген эмне? Эмне берет экен? Кандай пайдасы экен? Бул кантип аны өздөштүрүш керек экен цифровизацияны? Муну менен эч ким, бир да киши жок муну менен заниматься эткен. Башкаруу системасы кайсыл бийлик келсе да эски нукта калып, өзгөчөлөнгөнү байкалбайт. Сырт өлкөлөргө суктанып, алардын демократиясы, мыйзамдарын көчүрүп алганы менен иштөө багытын эч эле үйрөнө албай койдук дешет талдоочулар. Башкаруунун жаңы методдорун үйрөнүүдө бизде чоң катачылыктар кетип атат. Ошого атайы чет өлкөгө жөнөткөндө бирөө таанышын жиберип, бирөө баласын жиберип, анысы бар окубай эле жөн эле баягы саякаттап келген бизде аябай көп болгондуктан башкаруунун жаңы ыкмаларын биз өздөштүрө албай атабыз. Эски бийликти кубалап салган апрель окуясына 9 жыл толсо, бийликти тынч жол менен алмаштырдык деп мактанганыбызга 1,5 жыл убакыт болду. Айрым гана жетекчилер алмашканы болбосо калган жүрүш мурунку ойдон турат. Элдик бийликти орнотуп салууга азыркы төбөлөргө ким тоскоол болуп жатат деген суроо аймактарда күч койдон. Рамиз Каимов, Шерзат Эгембердиев, 7-канал.